улантабыз. Биз эфирдиктерибизден дал ушул мүнөттөрдө биздин үйүбүзгө, жарык студиябызга коноктор келип орун алган мезгили үйгө канча кут кирсе ошончо кут кирет дейт. Жакшылардын келгени жараткандын бергени демекчи эми. Дал ушул жакшылар менен, таланттуулар менен тааныштырып, андан соң майыбызды улантабыз. Ооба, бүгүнкү конокторубуз дагы өзгөчө сиздерге мыкты маанай тартуулайт деген ишеништебиз. Анткени дегенде аккордеондорун колго алып, жаш таланттар келип калган убагы. Демек бизде конокто Курсан Асанов жана ошондой эле Туратали уулу Амантур. Жигиттер, көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Кутман таң. Кандай келип алдыңар? Бүгүнкү таң кандай башталды? Таңшыл, эрте менен туруп, ошол эфирге келип башталды. Ару таңга камданып. Камданып башталды. Турганда эле баягы ару таңга барып, ырдайыбызда деп эле аккордеонду колго алып, үндөрдү ачып, даярданып келдик. Даярданып келдик берсе. Эми мырзалар, ар бириңиздерге эркин микрофон, биринчи эл менен, эл журт менен амандашып, саламдашып, анан өзүңүздөр тууралуу мындай кыскача маалымат берип өтсөңүздөр дагы жакшы болот эле. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер менен ушинтип экран аркылуу жолугушуп отурганыбызга биз абдан кубанычтабыз. Ошол бүгүнкү күнүңүздөр жакшы өтсүн. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жакшы. Сонун эми сиздерге суроолорубузду узата берели. Алгач дегенде эле жогоруда кесиптешим айтып өткөндөй эле өзүңүздөр тууралуу кененирээк айтып берсеңиздер. Мен Асанов Курсат, Ош областынын Карасу районунун караштуу Шарк айыл өкмөтүнөн болом. Ошол маданият айылынан болом. Ошол маданият айылында төрөлдүм, маданият айылында чоңойдум, ошол жерде окуп жатам азыр. Үй бүлөдө канча бир тууган? Үй бүлөдө жалгыз балам. Азамат бар экенде. Сиз? Мен Туратали уулу Амантур, Өзгөн районуна караштуу Жылалда айыл өкмөтүнүн Ботомойнок айылынан болом. Баракелде. Бизге азыр ошондо ошол Өзгөн жергесинен келдиңизби же Оштон эле? Оштон келдим. Оштон эле. Эми мырзалар момундай кылалы. Алгач ырдайлы, ырдайлы, үн ачайлы дегендей жүрөктөрдү ачалы. Андан соң дагы да болсо суроолорубузду узатабыз. Мен аткарып берейин. Бакырайынбы дегенди аткарып берейин. Жасырайынбы, акыйкат сөзгө катылайынбы, күн санар иштен сезимим оттой, күчөйсө кантип басылайынбы, басылайынбы. Азапка сүйүп, достоштурайынбы, баркыңа жетип, жебир сүйө албай, башка бирөөгө окшоштурайынбы, окшоштурайынбы. Сөөбө иштен батынайынбы, серемди айта кенден бери кыйналып жүрөм бакырайынбы, кыйналып жүрөм бакырайынбы. Сыгылба иштен батынайынбы, серимди айта ачылайынбы, сен турмуш куруп кеткенден бери кыйналып жүрөм бакырайынбы, кыйналып жүрөм бакырайынбы. Келди Азамат сиздер. Эми ушул жерде менде суроо жарап атат кесиптер. Ушул аккордеонду колго алып, чыгармачылыкка кадам таштасам деген бир жакшы ниеттер менен жүрөсүздөрбү? Анан деги эле бул ушул музыкага болгон кызыгуу качан пайда болду? Мен музыкага болгон кызыгуум бала чагымдан эле башталган. Кичинекей кезимде эле ушул аккордеонго кызыгып, ырдасам, ырчы болсом, аккордеон менен ойносом ушинтип
эфирлерге чыксам деген ниеттер болгон. Бирса ошол ниеттерге карап кетип атабыз. Бирса да келебиз. Кичинекейимде дегенде ошондо канча жашыңызда үйрөндүңүз? 5-6 жашымда. Академияда картондон карап алган академияда сабаткан. Баракелде. Эми Амантур аккордеонду качан жана ким үйрөттү дегендей? Мен аккордеон кармаганыма 2 жыл болду. Бу аккордеон үйрөнүп калганыма себепчи болгон абже менен жездем болду. Демек ошолор аркылуу кызыгуу пайда болду. Ошолор аркылуу. Анда үйрөткөндө устат ким болду дегенде же базы интернет айдыны өрчүп өнүккөн мезгилинде ошол жака карап эле үйрөнгөн учур болду. Мен көйлөрлөрдү өзүм үйрөнгөм. Ошо интернеттен карап. Азыр 2 жыл мурун деп атпайсызбы? Анан ошол негизинен кызыгуусу, каалоосу болсо адам канча убакытта үйрөнүп кетсе болот экен? Кызыгуу анан аракет керек. Үйрөнүп кетсе болот, э? Демек эми сизди суроолоруңуз менен кыйналбастан бир жагымдуу музыкалык чыгарма сурана алайын. Сонун болот кана. Гүлназ Сүнөй кызы эжекебиздин жолуккан кандай жакшы деген чыгарабыз. Кана экен. Çınığı cüzdör menin, çırcok sözdör menin, carkırap gülüp durgan, caynagan közdör menin, joluksa kanday jakşı, joluksa kanday jakşı, joluksa kanday jakşı. Sağınan cürök menin, en cakşı tilek menin, kucakta pekem kısıp, kubattu bilek menin, görüşkün kanday cakşı, görüşkün kanday cakşı, joluqan kanday cakşı. Amandık bolsun deşet, bükseler tolsun deşet, bayırla başımızga, bak dilet konsun deşet, bar bolso kanday jakşı, bar bolso kanday jakşı, bar bolso kanday jakşı. Joluksa kanday jakşı, joluqan kanday jakşı, joluqan kanday jakşı. Баракелде. Амантур жолуктуңузбу? Жок. Жолуктубу? Жокпу? Азамат. Жолуктурган жок экенсиз да өзүңүздүн адамыңызды. Жашы эми ушул эле чыгармачылыкты улай алды дагы пландар кандай болууда? Деги эле чоң сахнага аттанып, деги эле кыргызга көрүнүктүү ырчы болом дегендей ниеттер барбы, же болбосо хобби катары гана ырдап жүрсөм деген ойлор барбы? Жок, буюрса артынан түшүп жакшы окуу жайга окуп, дагы да өркүндөтүп аккордеонду дагы да өркүндөтүп ошол чоң сахнага чыгып жакшы өзүмдүн жеке концерттерим берип тесттерде ал журналист болгум келет. Сан, сен азыр мектеп окуучусу, э? Канчачы? 11-класс. 11 класстын окуучусу. Кайсыл мектепте окуйсуз? Ошол өзүм маданият айылындагы номер 19-чу Тешебай Мусаев атындагы орто мектепте окуйсуз. Бүткөндөн кийин ушул музыкага карай эле ушул багытта тандайын деп тапшырам. Назар барышып тапшырам. Эми негизи баягы азыр заман өнүккөн мезгилинде ата эненин ою дагы ар жака кетиши мүмкүн да, кесип тандоочу. Врач болсуң, башка эле кесиптин ээси болуу же айтишник болосуң деген айтоорчу. Анан бул ырчы болосуң, кой балам болбой эле кой, ырчы болуп кыйратмак белең деген бирөөңдү ата энеден бир каршы сөздөр болбойбу? Жок, менде эч кандай ата энем мени кааласаң окутат,
мен атынан наоборот сол жака көп басым жасашат. Ырчылар да элдин керегине жараган балдардан болуп, атынан дайым ушуну эми поддержка берип турушат. Колдоп турушат, э? Жашанда сизден эми кийинки чыгармаңыз бар ала. Ошол жерден Баяман Бабылов агасын апакем деген ырын аткарып берейин. Ошол атынан урматына. Tutanıp büyüp bugün ot olup çalınmadım, ardayım çıkıp türgün kaygına bakınmadım. Özümdü erkti sezip merimge batıp durdum, ankeni bir iş çıktı apamdın canın tamınay, apamdın canın tamınay. Şan aydın boldu debe caçtığım esteteyim, gezimde turat tale bolçusu capcaş gelim. Özümdü bebek sezip aldımdan çırkap çıksam, hazır da dal oşondoy apak erkelet çınay, apak erkelet çınay. Canasıp külkü menin bakıttın yolundamın, arvah uktasa da tüşünde oyundamın. Bu üret eçkin beni sendirip tepsi albayt, sebebi korku valçu apamdın koynundamın ay, yenimdin koynundamın ay. Şun aydın oldu debi caştığım esteteyim, esimde turat tale bolçusu capcaş gelir. Gözümdü bebek sezip aldımdan çırkap çıksam, hazır da dal oşondoy apak erkelet çınay, apak erkelet çınay, apak erkelet çınay, inik erkelet çınay, inik erkelet çınay. Баракелди. Баракелди. Сонун кару. Курсан, адашпасам, баягы жогоруда менин кыялым ырчы болуу, атенем дагы колдойт, ушул жака басым жасайт деп айтып калдым да. Анан калктын кызматында болуу үчүн дагы азыртан же болбосо аккордеонду кармаган учурдан тартып эле мындай өзүн тарбиялап башташ керек, э? Ар тармактан өнүктүрүү, мисалы вокалдарга барып дегендей, же болбосо бир устат карманып, аккордеонду үйрөнүп дегендей. Анан карманган устат барбы? Мында үндү тарбиялоочу адам барбы? Барасыңар батайын жазып алып курстарга деген. Азыр карманган устатым бар. Устаттарым азыр белгилүү эле ырчы топчу Айтматов агасы менен ошол агайыбыздын атынан жүрөбүз. Ошол агайыбыз дагы көп нерсени үйрөттү, алардын тарбияларын алды. Ошол неме болсот, болсот, поддержка да болсот. Амантур кандай ушул жакта сизде? Мен Азамат Жорубаев деген академиялык агабыз бар. Мен ошодон сурап үндү тарбиялап атам. Үнү менен иштеп анан ушул аккордеонду үйрөнгөндөн кийин мындан башка аспаптар тууралуу дагы мындай үйрөнсөм деген ойлор кетсе керек. Кайсыл аспаптар мындай кызык болуп алдыда ушул аспапты үйрөнүшүм керек деп жүрөсүздөр? Мен азыр учурда гитара кызыгып жүрөм. Себеби аккордеон менен эле чектенбестен башка гитара же комуз, барабан, сол сыяктуу инструменттер менен дагы кол ойногонго аракет кылам. Буюрса дагы азыр гитарага кызыгып жүрөм, гитарага жакындап барсам. Эми кийинки эфирде бизге гитара менен дагы келиңиз, э? Насип этсе ошол күндөрдү дагы көрөлү. Ооба. Мындан сырткары кайсыл аспаптарга кызыгып үйрөнсөм деп жүрөсүз? Мен да ошо гитарага кызыгам, бирок азыр тамада болуп шакирт болуп жүрөм, Эламан деген тамада агабыз менен. Баракелде. Ал кесип дагы өнөрдү дагы аркалап баягы жетишүүлөр аздык кылат дегендей эле ар бир кесиптин, ар бир өнөрдүн бир ийгиликтүү адам болсом экен деген жакшы тилектериңер бар экен. Азамат, тилектериңерге жеткиле. Эми Амантур жакшы бир чыгарма болсун, э. Апакемдин алмасы деген чыгарма. Апакемдин алмасы деген чыгарма.
Amansın mı aylanayım geçinim, alaksıtıp koy budum bu işini. İmni verip cibereyim degendi. Meriminiz gerek deymin içimden. Sağınıştan götürülüp kan basın. Susalanda cutkun geldi çağırmasın. Көрүүчүлөр, биз болсо эфирдик сапарыбызды алдыга карай улантабыз. Дал ушул мөнөттөрдө биздин бүгүнкү таланттуу конокторубуз менен кызыктуу эфир жүрүп жаткан убагы. Демек, бүгүнкү конокторубузду дагы бир ирет тааныштырып өтөлү. Курсан Асанов, ошондой эле Туратали уулу Амантур бизде конокто. Манайыңыздар мыктыбы? Сыктыбыз. Эфир жагып жатабы? Ооба. Кыйналбай эле сиздер, э? Жок. Жакшы пландар бар да, мырзалар. Момундай кылалы, силерди көп урдатып калалы болушунчачы. Азыр бир куплеттен урдайбыз. Акыркы тамгасына улап кийинки иштерди аш керек болот. Акыркысы кайсыл тамга менен аяктаса, бир баштайт. Мен баштайм. Жанымдан өтсүн жылым. Жалкарай мен да кылчайым. Иштеги сырды айта албай. Жүрөсүн айчигимдай. İstegi sırdı ayıt albay. Jüresin ayçı, jüresin ayçı kim dayıp. De. Pıdan. Pıdan, kanday çağırmalar mı? Şurada, oyunu gülbüyü dedi. Belki bıdan olayı birettir. Neyle, özünüz başta olsun, ulanız için. Bıdan. Bıdan, e? Sözcan er giter dayır dayı.
Ыңгайсыз тамалар келе баштады. Өзүңүз эле өр чыгарып жүрбөсөңүз дө. Эгер ошол тамгадан табылса, андан кийинки тамгадан улай берели. Же Е-дан. Жардам берелечи. Курсан, кандай Е-дан, кандай өр бар? Сиз кандай өрдөр дайыма алыңыз дө. Мейл, дагы бир шанс. Башка тамгадан улайчы. Рахмат, жигиттер, бирибизди кыйнабайлы. Мүмкүн болсо мында кезектешип урдайлы. Ким баштайт дагы? Мен баштайм да. Алишер Тотаев агайыздын 100 жылдар мындан кийинде деген аты берейин. Авантур менен жыйынтыктайлы, авантур.
тилектер, азаматсыздар, талантыңар өсө берсин, ташкындай берсин. Анткени кыргызда жакшы кеп бар да, талант таптаса, канат тапталбаса калат дегендей, дайыма таптап эл үчүн мындай кызмат өтөсүн деген жакшы изги тилектерди арнайбыз. Эми бекем ден соолук, чыгармачылык ийгилик. Аягында эркин микрофон, жалпы жакындарга кайрылып өтсөңөр болот. Сол бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөр, сиздер менен ушинтип эфирлик кылууңузга биз кубанычтабыз. Дагы да буйруса келебиз. Сол кыргыз эли аман болсун. Силерге дагы чоң рахмат. Иштериңиздерге ийгилик. Дайым бар болуңуздар. Рахмат. Аман тур. Урматтуу бизди көрүп жаткан көрөрмандар, мен таанышкандардын баарына салам. Силерге рахмат. Ушундай эфирлерге чакырып туруңуздар. Рахмат. Талантыңар өчпөсүн, э? Силерге да ыраазычылык билдиребиз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин эфирдик сапарыбызды дасторкон ажары түрмөгү улап барат. Андан соң түз эфирде кайрадан кезегебиз.